киндик системасында эки түрү болот да, уруктугуч Y жана X да. Игриктер бул узун, продолговатый, быстрый, менее живучий да, 5 саат жашайт. Кыздардын уругу менее подвижный, более живучий да, то есть бул энергия азыраак кыймылдагандыктан көбүрөөк жашайт деген сөз. Булардын баштары тупоконечный, булар остроконечный деп коет. Булардын баардыгы тең бул 9-жумурткадан пайда болот да. Жумурткадан пайда болуп, бул придаткага жеткиче 3 ай өтөт да. То есть боолор бияктан пайда болуп, анан бул жерге жеткиче 3 ай болот да. То есть силер күнүгө кошулганыңардан урук көбөйбөйт. То есть ар бир түтүкчөдөн чыгып пайда болуп, ДНК өзүнүн эмесинин формасына келгиче, сперматозоид болгуча 3 ай. Даже кээ бирлер 4 ай дейт да. Сперматозоидтун башында ДНК немени тешкенге жидкость, энелик клетканы, мотор, анан движок да, кыймылдаган хвостик. Энелик бул кыздардын ичиндеги бул матка, трубка, анан бул яичник да. Влагалище. Бул яичниктин ичинде мындай болуп, УЗИден могуларды карайт да, чоңдору, фолликулалар жарылды, жарылган жокпу депчи. Анан эң чоңун карап, мисалы УЗИге барып атасыңар, анан пландап атасыңар да. УЗИге могу чоңоюптур, могу жарылат, эртең бүрсүгүнү деп айтат да. Бирок ал жарылбай калышы мүмкүн да. Эртеси күнү жарылышы мүмкүн, анан эртесине жылы бериши мүмкүн. Анткени УЗИден улам яичникти караткан сайын булар облучение алат да. Облучение алат деген сөз, булар плод зачатие болушка наоборот тоскоолдук болот да. То есть күнүгө эле барып УЗИге текшерте бербеңиздер. УЗИге текшертип бала пландоого мүмкүн эмес. Тем более кыз эркекти да. Анткени аялдын фазасында биякта ар бирөөнүкү өзгөчө да. Бирөөнүкү 24 күн цикл болсо, бирөөнүкү 28 күн, бирөөнүкү 35 күн цикл да. Анан УЗИ билбейт канча ар бирөөнүн узундугун. Ошон үчүн алып карап атканда, яичникти УЗИ менен карап атканда только облучение эле алып эле чыгасыңар да. Кийинки нерсе, что фаза эстроген, прогестерондордун ортосунда жарылган күн, энелик чыкчу күн да, жарылган күн. Бул биздин картаны толтурганда градустардын секириши менен силер байкайсыңар да, кыз эркек болоорун так билесиңер да. Эркек кызды мисалы микроскоптон караганда бул кичинекей болуп турат, тупоконечный, кыска. Бул кыз. Бул остроконечный, узун болуп турат, могундан 2 эсе чоң да. Бул эркектин ДНКсы да, Y. Бул X. Бул Y, бул X да, кыз. Кыз менен эркектер мондай сперма болуп, толук баардыгы чогуу жүрөт да. Бияктан мисалы силер барып изилдеп атпайсыңарбы? Сентябрь кыз болот экен, октябрь эркек болот экен депчи. Оң яичник, соң яичник депчи. Ал оң яичник, сол яичник деген бул аялдардыкы болуп атат да. Урук деген бөлүнүп атат да, XY-ге. Эркектин спермасы бөлүнүп атат XY-ге. Анан сиздики оң яичник, анан сол яичникте, анан октябрь, сентябрь, ноябрь деп эркек болот деген же кыз болот деген туура эмес. Анткени сперманын уругу бөлүнүп атат кыз эркекке. Аялдын яичниги бөлүнбөйт. Аялдын яичниги болсо, мына могу яичник, бул кирип жаткан момент да. Бул микроскоп менен тартылган момент. То есть эркектин уругу узун чоң, кыздын уругу мындай кичинекей болот, 2 эсе кичинекей. Чоңу күчтүүсү кирет да, обычно эгер овуляция болуп жаткан учур болсо. Бирок бул эркектин уругу 5 саат жашагандыктан, эгер овуляция мисалы бүгүн мисалы ноябрдын 8-и, бүгүн овуляция болуп атса, боолор еще живы да. Бирок эгер овуляция 10 болуп атса, булардын эркектин уруктууларынын баары 5 сааттан кийин өлүп бүтөт деген сөз да. Эркектин уругу недолгожители. Эми бул вредтерди айтпай эле койгон. Бул мисалы бул сперманын мисалы микроскоптон көрүнүп турганда, ар бир микроскоптон монуп карап турганда, бияктан көрүп атышат да, мисалы бул узун эркек,
могу кичинекей кыскалары кыз депчи. Муну немеден эле карап туруп эле, микроскоптон шприц менен алып чыгып туруп эле экөөдөн салып коет керек болсочу, кыз эркек экенин спермадан да. Не от женщин, а мужчина, да? Эркектен. Боол болсо сперматозоид шейкада, бул шейкада жашынып жаткан учуру. Могул жерден шейканын могу капталдарында жана могу ортосунда моякта жашынганга жер бар да. Биякты гостиница деп коет да. То есть бул капталында спермалар жашынып отуруп турат да, гостиницадачы. Анан бияктан яичниктен яйцеклетка чыккан күнү овуляция деп аталат. Бул яичниктен яйцеклетка чыккан күнү информация кетет, бияка толкундар кетет да, смазкалар өзгөрөт, слиз өзгөрүп баштаганда гостиницадагыларга айтат, эме чыкты депчи. Анан сперматозоиддер ичине кирип барат. Кирип трубканын ичинен өтүп барып, бул жерден яйцеклетканы таап, ошол жерден кошулат да, энелик клеткага. Кошулганда зачатие происходит да. Кимиси биринчи чуркап келсе, ошол жеңет да. Эгер овуляция боло турган учун болсо, овуляция учурунда эркектер биринчи чуркап келет. Анткени алар эки эсе чоң деп көргөзбөдүкпү азырчы. Кыздары болсо, эгер овуляция мисалы 2-3 күндөн кийин болуп калды да, УЗИге барып текшертип атып, бир күнгө жылып атып, эркектердин баары өлүп кетет, биякта эркек уруктар, игириктер. Анан икистер жакшы шашпай гостиницадан чыгып барып кошулушат да. Бул гостиницада биякта питательный нерселер бар, чтобы спермалар дозировать эткенге место да. Ошондой эле биздин пландообуз именно чыккан күн, чыккан күндү байкаш керек да. Чыккан күнү гана кошулуш керек, ошондо эркек болот. Эгер чыккан күнгө чейин кошулсаңар, 3-4 күн мурун, 5 күн мурун, анда кыз болот. Ошону аныктаган картабыз бар, ошону картаны үйрөтөбүз. Келип катышып, көрүп, окуп үйрөнүп кетиңиздер.